ысык көл облусунда укмк кызматкерлери үчүн төрт батирлүү кызматтык үйдүн курулушу аяктады улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы билдиргендей инфраструктураны өркүндөтүү жана куруу боюнча жүргүзүлүп жаткан иш чаралардын алкагында укмк кызматкерлери үчүн тийиштүү шарттарды түзүү боюнча иштер улантылууда төртүнчү ноябрда ысык көл облусунун ысык көл районундагы чолпон ата шаарында төрт батирлүү кызматтык үйнүн курулушу аяктап пайдаланууга берилди көрсөтүлгөн батирлерди пайдаланууга берүү аземинде министрлер Кабинетінің төрагасынын орын басары укмк төрагасы камчыбек ташиев президенттин ысык көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Қожоев, кожоев ысык көл райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы мамлекеттик комитеттің қызматкерлері жана ветерандар қатышты.